Бельгияда бир ажайып кооз жай бар. Ал Брюсселден алыс эмес жайда жайгашкан Халлербос токою. Мында жыл сайын жаратылыштын кооздугун көрүү үчүн көптөгөн адамдар келет. Бул жерди көгүлтүр токой деп атап коюшат. Мында коңгуро сымал жапайы гүлдөр ачылып, токой килем төшөгөндөй кооздукка бөлөнгөн. Ал 300 гектар жерге жайылып, атайын жасалгалап койгондой көрүнөт. Hier komt iedereen, hè. Iedereen moet Азыр баары мында келүүнү каалап жатышат. Бул кооздукту көрүүгө баары ашыгышат. Je zet niet in, hè. Табияттын кооздугуна күбө болуу үчүн эртерээк туруу керек. Таң заардан күн нуру түшкөндө токой укмуштуудай жомокко айланат. We had to wake up. She had to wake up at 4, and I have to wake up at Биз 5. таңкы 4-5терде турдук. Мында эртең менен өтө кооз болот дешти. Куштардын сайраган айтор баары. Birds sing and birds. Бирок мындай көрүнүш бир нече жумага гана созулат. Ага катар бул жерге келген саякатчылар да жыл сайын көбөйүүдө.